بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمات دوستر سواقتا رسول الله تعالى جن جن شيطان در عالم ötülüşü مسألة جن دردن توسلو uçu قرغنو uçu قرالدار جولدر وشل مسألة ده en çoğun bir مسألة جتكن biz en çoğun bir negiz جتكن biz bu la ilahe illallah kelimesi وشل la ilahe illallah kelimesinin şartlarını tutkan biz bugünkü üçüncü şart La ilahe illallah kelimesi tuğra buluş şartlarından, kavul buluş şartlarından bu üçüncü şart, bu ihlas. İhlas degen bu şirktin karama karşısı. İhlas menin din bir gün Allah'a arnaladı. Din bölük sığınucu bir nerseye de arnalmaydı. Onun için Albette la ilahe illallah kelimesini айтқан пенде бұл келмені бір ғана ихлас менен айтыш керек. Бөлек аятта Аллах Таала айтады: "Ва ма умиру илля лиъабудуллаха мухлисина лахуддин" дейді. Пенделер Аллахқа динді ихлас менен ғана арноого ошонун негизинде ибадат кылууга кылынууга гана буйрулган дейт. Мындайча айтканда ибадатты ихлас менен Аллахка арнап жасайбыз. Хадисте келет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: Абу Хурайра радиллаху анхудан кыямат күнү менин шапаатым менен эң бактылуу адам ошол адам болот. Кимде ким ла илаха иллаллах келмесин жүрөгүндө чын дили менен чын ихлас менен айткан болсо дейт. Ушул хадисте пайгамбарыбыз ихласты шарттап атат кыямат күнү ийгиликке жетиш үчүн. Ошол себептен жүрөктөгү Аллахтан бөлөк ошол ниеттер маарынан тазалаш керек. Бул кандай ниеттер? Рия бөлөккө көрүнүш үчүн ушул келмени айтасың. Бирөөгө бөлөк бирөөгө көрүнүп бір мақтаныш үшін бір ғибадатты қыласын, біреуінің құлағы ұғыш үшін сен баланша садақаларды беріп аттырсын, баланша ажыға барып аттырсын, умраға барып аттырсын, бір жақшылықтарды қылып аттырсын. Ошол нәрселерден тазаланыш үшін ошол бір ғана ошол ғибадаттардың бардығын жаңғыз Аллаға таңдық қылыш керек. Ушул нерселерден ушул жүрөктөгү ушул нерселердин бардыгын ихлас менен бүт тазалап туруп, анан кийин бир гана Аллахтын ыраазычылыгы үчүн Аллахтын жүзүн каалаган акыбалда бүт ибадаттардын бардыгын жада калса өзүңдүн жасаган иштериңди, өзүңдүн кыймыл аракетиңди жада калса тынч акыбалыңдагы Аллахты таанык кылыш керексиң. Бөлөк хадисте пайгамбарыбыз айтат: Аллах Таала тозокко ушундай пендени арам кылды дейт, тозокко түшпөйт дейт. Кимде ким ла илаха иллаллах келмесин Аллахтын жүзүн каалаган акыбалда айткан болсо дейт. Жүзүн каалаган акыбалда айткан болсо деген ошо чын дили менен ихлас менен бөлөк ниеттерди каалабаган акыбалда айтса болот дейт. Ким ушундай акыбалда айтса Аллах Таала айтып атат, бул киши тозоктон сакталат дейт. Ушул жерде токтоп турабыз бул шартты. Бүгүнкү адаттагы дуабыз үйрөнүүчү. Биз бул маселеде дагы чоң бир маселеге жеткенбиз. Бул пайгамбарыбызга салават айтуунун жакшылыктары, пайдалары. Ошол пайдаларынан бүгүн өтүлүүчү маселебиз Али ибн Хусейн ибн Алиден келет. Бул Али радиллаху анхунун небереси. Хусейн деген баласынын баласы. Ошол айтат, бир киши дайыма пайгамбарыбыздын кабырына күндүгө бир убакта келип салам салават айтышкан. Анан бул акыбал ошол Алиге жеткен экен, Алинин небересине. Ошондо тиги кишини чакырып айтат дейт: Сен эмнеге дайыма ошол пайгамбарыбыздын кабырына барып ушул нерсени кыласың дейт. Дегенде жана киши айткан экен, мен
пайғамбарымызға шынтып барып салауат айтқанды жақсы көремін деген екен. Дегенде Әли ошо пайғамбарыбыздын бұл қыбырасы болып қалады. Ошол айтады, мен саға атаман бір хадис хабар берейін дейді. Атам, менің чоң атам Әлиден хабар береді дейді. Пайғамбары саллаллаху алейхи ва саллям мынтип айтқан дейді. Менің қабырымды дайыма зиярат қылып келуші жер қылып алғыла дейді пайғамбарыбыз. Ла тәжәлу қабри идан деген. Дайыма шо бір уақытта, бір малым бір уақытқа байланған, дайыма келіп тұра тұрған жер қылып алғыла дейді. Жана ла тәжәлу буютакум қубура. Жана үйіңізде болса қабір қайланып алғыла дейді. Мында айтқанда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол ширкке болгон ар бир себептердин эшигин жапкан. Себеп дегенде пайгамбарыбыз ошол дайыма кайталанып атып ибадат кылган жер болуп калбасын деп атат пайгамбарыбыз. Себеп дегенде ибадат жаңгыз Аллахка таандык. Ошол нерсени эшигин жабыш үчүн ошол сөздөрдү айтып атат. Андан кийин айтып атат пайгамбарыбыз жана ал эми үйүңөрдү кабырга айланып ала дейт. Мындайча айтканда намазды, кээ бир намаздарды, баягы сүннөт намаздар болобу, көп намаздар бар, ошолорду үйдөн да окугула дейт, Куран окугула дейт, ибадаттардын кээ бирлерин үйдөн кылгула дейт. Себеп дегенде такыр ибадат кылынбаган үйдөгү жашоочулар өлүктөр, өлүк сымал болуп калат. Ошон үчүн үй дагы тирилген акыбалда болот, дайыма береке болот, эгер ошол үйдө ибадаттар болуп турса. Анан пайгамбарыбыз мунун жолун айтып айтат, ва соллу алейя дейт. Жана мага салават айткыла дейт. Вассаллиму хайсума кунтум. Жана саламдарды кайсы жерде болсо айта бергиле дейт мага. Салават саламдарды кайсы жерде болсо айта бергиле дейт. Бул бизге болгон фазилет. Бул жакшылык, пайда бизге. Демек пайгамбарыбызга салам саламаттарды кайсы жерде болсо пендеси айта берсе болот экен. Үйдө болобу, жумушта болобу, ар кайсы акыбалында. Себеп дегенде пайгамбарыбыз айтып атат. Фа сеяблугуни саламукум ва салатукум дейт. Себеп дегенде сиздердин салам саламаттарыңар, салаваттарыңар мага жеткирилип турат дейт. Ушул жерден отуруп туруп эле мисалы үчүн Аллахума салли ва саллим аля набийина Мухаммад десем пайгамбарыбызга ушул салават жеткирилип турат жана пайгамбарыбыз жооп берип турат. Бөлөк хадисте себеп дегенде пайгамбарыбыз айткан Абу Хурайра радиллаху анхудан келген хадисте кайсы ким болбосун эгерде мага салам салават айта турган болсо Аллах таала менин рухумду мага кайтарып турат мен ага саламына жооп бериш үчүн дейт. Кимде ким кайсы акыбалда салам саламатты айтпасын пайгамбарыбызга Аллах таала рухун жөнөтүп турат кайтарып турат анан пайгамбарыбыз ошол пендесине ага да салам айтып турат. Бул чоң жакшылык. Мындайча айтканда машакатты туудурбаган чоң жакшылыктардан жана чоң фазилеттерден. Бөлө хадисте пайгамбарыбыз айтат Ибн Масуд радиллаху анхудан келген хадисте Аллах тааланын жер жүзүндө саякатчы периштелери бар дейт. Саякаттап жердин ар кайсы болоң бурчунда жүрүшөт жана менин үммөтүмдүн саламын мага жеткирип турушат дейт. Демек Аллах тааланын ушундай периштелери бар экен. Периштелердин түрү көп жана вазифалар да ар кандай. Ушундай периштелер бар. Ушул периштелер дүйнөдө жүрүшөт. Кимдин салам салаватын уккан болсо, ошону пайгамбарыбызга жеткирип турушат. Бул дагы чоң жакшылык. Бул Аллахтан болгон бизге чоң жакшылык. Ошол нерсени пайгамбарыбыз аркылуу бизге жетип атат. Аллах таала баарыбызды өзүнө ихлас менен ибадат кылган ихлас менен диндарына арнаган пенделеринен кылсын. Жана пайгамбарыбызга дайыма салам саламаттарды айтып турган пенделеринен кылсын. Пайгамбарыбызга болгон сүйүүнү жүрөгүбүзгө салсын. Жана жин жана шайтандардын ар кандай зыяндарынан, айлекерликтеринен, куулук шумдуктарынан, көрө албастыктарынан бизди сактасын. Жана ошол сабактарыбызды ихластуу, берекелүү دائم دوسن سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك
Görüşünceye sağ salamat olunuzlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.